Жоқ, мына достық менен бүтүрүп коеюнчу. Мына ким эме турасыз, жанагы Абдурашитович. Султанбай Абдурашитович, сиз турасыз, мына сиздин көзүңүзчө айтып коеюн. Өткөндө сиз бир учурда сүйлөгөндө айттыңыз, достук ворукка ворота болуп турат эле деп. Көрсөтмөчү слайд барбы? Достук каякта, ворота каякта, ворук каякта, бир көрсөтүп коеюн эми, депутаттарга билбегендер бар. Так, мына. Достук каякта, азыр ворук каякта меселер көрсөтүп коеюн. Достук эч качан эмеге ворота болгон эмес, ворукка. Мына достукка, мына достук мынерде. Достук мынерде. Ворук мынерде. Достуктан варукка барыш үчүн 21,5 километр экен. Так, прямой кылганда. Прямой кылганда 21 километр экен. Эгерде биз достуктан варукка ворота дей турган болсок, анда биз достуктан мүмкүнчүлүк беришибиз керек эле дагы мына Кызыл Бел менен Баткен менен мына ворукка жол беришибиз керек эле. Туурабы? Эгерде сиздин айтымыңыз боюнча, мен түшүнгөнүм ушу да. А сиз кандай смыслда айттыңыз? Достук варуктун воротасы дегенге мен түшүнбөй атам. Бирок сиз айтып атасыз, алардын жолу биз тарап менен достук аркылуу өтчү эле, ошон үчүн биз бул жерди тосуп койсок болот эле деп. Урматтуу Султанбай Абдурашитович, булар давно биздин достук аркылуу өтпөй калган. Булар бияктан өздөрү жол салып алган, мына. Булардын өзүнүн жолу бар. Бул жолду булар объездной кылып, мына жерден көпүрө кылып туруп, бияка жол салып алышкан. Булар достук аркылуу азыр давно өтпөй калышкан. Сиз мурдагыдай эле ойлоп атасыз. Кече күнү мен балдарды жөнөттүм. Эми сизге дайынырактыр, бирок мен сурап айтып койдум. Мына сиз ушуну айтканда мен айттым да, бу кандай ушинтип айтасыз деп, анан кийин справкалар чогулта баштадым да, Султанбай Абдурашитович. Так, себеби, жок, могул жерде экен. Себеби сиз Баткенге болгону канча жолу барганыңыздан бери мен чыгарып койдум. Так, достукка качан барганыңыздан бери чыгарып койдум. Мына, сиз Баткенге болгону, мына менде так справка, бул тактасаңар болот. Себеби бул мен жүрөгүмө тийди, сиз айткандай. Ошондон бери мен бир сөз айта элекмин. Бир дагы интервью берген жокмун, бирөөгө сөз дагы айтпадым. Бүгүн айтайын деп атам мен, бүгүн жарылайын деп атам. Уруксат берсеңиз. Орысчасы окуй берейинби? Султанбай Айжигитов, период с ноября... Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз элим. Сиздерден жардам сурап кайрылып жатамын. 3 баланын жалгыз бой энесимин. Ортончу балам Умар, 6 жашта, диагнозу ДЦП, врожденный паралич. Кайдыгер карабаган кыргыз элим. Уулум Умарга жардам бериңиздер. Балдарыңыздар оорубасын. Жараткан Аллах Таала өзүнөн башка эч кимге муктаж кылбасын суранамын. Уулум Умардын жок дегенде отуруп калышына жардам бериңиздер. Балам жок дегенде өзүнүн тамагын өзү ичкенге жардам бериңиздер, суранамын. Уулум Умарды таштабаңыздар. Учурда балам лечение алып жатат. Баламдын алган лечениясы токтоп калбаш үчүн жардам кылып бериңиздер, суранамын. 2021 года по март 2025 года на территории Баткенской области посещал всего 9 раз. За это почти 5 лет. Всего 9 раз. Он после трагедии 2026 года, 22 года, после 16.09.22 года, ни разу не посещал Баткенскую область. 22 жылы 16 сентябрь билесиңерби, кандай трагедия болду. Ни разу не посещал. Даже Кыргызстандагы канчалаган ар түрдүү биздин аймактарыбыздан, биягы Нарын, биягы Көл, биягы Талас, Чүй айтпай эле коеюн. Бүт жерлерден Бишкегибизди айтпай эле коеюн. Түштүктөгү облустарды айтпай эле коеюн. Бардык эл Баткенге барып ошондон кийин жардамын берип, чуркашып, ошо элди колдоп, моральный жагынан, материальный жагынан, финансылык жагынан солдаттарга жардам беришип, колунан келгенин жардам беришти. Туурабы? Ал күндөрдө эстен чыгарбагыла туугандар. Бул күндөрдө Султанбай Абдурашитович бир да жолу барып койгон эмес Баткенге. Мына, пожалуйста, справка турат. Бардым десе айтсын.
Бир дагы адамга жардам берип койгон эмес. Бир дагы солдатты же бир дагы ошол жердеги жаранды моралдык колдоо кылган эмес. Султанбай Абдрашитович, ушуну эсиңизден чыгарбаңыз. Жөн-жөн сүйлөгөн туура эмес болот. Анан кийин сиз барыптырсыз Баткенге. Ошондон кийин 24-25 апрель 2023 барыпсыз Баткенге. 27-28 июль bir күндөн 2023 барыпсыз. 29-30 март 2024 барыпсыз. Всё. 22-16 сентябрдан кийин бир да жолу барып койбопсуз. Вот, пожалуйста. На ваше выступление ответ. Коомчулук өз талкуу алып алсын. Ким туура айткан, ким туура эмес айткан. Анан сырткары достук айылы Варукка ворота дегениңизге мына, пожалуйста, ответ. Мен эч нерсени бул жерде жылдырган жокмун, эч нерсени мен баарын факты менен айтып атам. Кантип достук айылы Варукка ворота болот. Ушул жерде сиз ушинтип айттыңыз окшойт. Мен ушинтип уктумбу же туура эмес угуп алдымбы билбейм. Мен андан сырткары сиз ар дайым, эми сиз жөнүндө айтып бүтүрүп коеюн эми до конца. Мына айткандан кийин. Сиз ар дайым айтасыз да, мен дейсиз КГБда окугам, КГБда иштеген дейсиз да. Султанбай Абдрашитович, мен сизди сыйлайм. Коллегам катары, биздин ветеран катары. Бирок ошол эле мезгилде мен фактыларды сизге айтып коеюн. Так. Сиздин КГБда иштегениңиз боюнча да айтып коеюн. Бул талкуу болуп кетти коомдо. Мен айтпайт элем сиз жөнүндөчү. Бул талкуу болуп кетти коомдо. Ошон үчүн мен айтпайт элем, бирок айтып коеюн сизге. КГБда сиз кандай иштегениңиз боюнча дагы мен кагазым ушу таппай калам да. Кандай иштегениңиз боюнча дагы мен справка алдым. Качан, кантип иштегениңиз, эмне кылганыңыз боюнча дагы. Кандай убакта эмне үчүн жумуштан кеткениңиз боюнча дагы. Бирок бул анча-мынча секретный информация, ошон үчүн мен айтпай эле коеюн баягы. Болгону 6 жыл иштепсиз. Жок, айта берем. Жок, мен аны секрет, мен себеби менде кызматтык этика деген бар. Мен аны айтпайм, болбойт. Так. Сиз болгону 6 жыл иштепсиз. Секрет эмес информацияны айтайын. Болгону 6 жыл иштепсиз. Так. 6 жыл иштепсиз. Болгону начальник отделениеге чейин жетипсиз. Так. Майор званияда кетипсиз. Так. Bir начальник управления, начальник bir какой-то bir чоңураак кызматты иштеп, чоң деле мени аткарбапсыз. Так. Бул жерде сиздин личный делоңуздан алдым мен эч кандай бир чоң спецмероприятияга катышып, же болбосо кандайдыр бир заслугаңыз да жок экен. Наоборот, взысканияңыз көп экен. Аларды айтпай эле коеюн. Взысканияңыз көп экен. Анан жанагы бир эле айт эле деп атасыз, бир нерсени айтып коеюн, өлүп кетсин эми, не болсо ошо болсун. Сингапурга кетип калганыңызды да билебиз. Эч кимден сурабастан. Мына бул жерде жазылып турат, ошол сиз Сингапурга кетип калып, анан кийин эме болгонуңузду да билебиз. Так. Ошондуктан, урматтуу Султанбай Айжигитович, более того, мен эми сизди билесиз да, мен эми ошол председатель болуп иштегенден кийин адамды изучать этем, анализ кылам, изучать этем, маалыматтар топтойм, ал методиканын баарын сиз өзүңүз жакшы билесиз. Так. Ошонун негизинде мен сиз жөнүндө справка топтодум да. Бул эмне үчүн мындай кылып атат бул киши? Эмне үчүн биз ушинтип, ушунчалык чоң эмгек менен, ушунчалык кыйналыштар менен эки элдин ортосуна достукту алып келип, чабышып, тытышып, атышып, согушуп жүрүп, анан дагы бири-бирибизди көрбөгөнгө чейин жетип туруп, анан кайра өзүбүздү заставить этип, внутренний, кайрадан стол переговорга отуруп, анан ушул маселени достукка чейин жеткизип четсек, ушундай чоң эмгек менен. Эмне үчүн анан кийин бул Султанбай Абдрашитович 3 күн алдын силер туура кылдыңар деп туруп, кайрадан анан мынтип чыгып атат деп мен анализ кылдым да, ойлонуп атам дейм. Эмнеге мындай болду экен депчи. Ким бул Султанбай Абдрашитовичти орто жолдо бузуп атат жөнө эле депчи. Ана ошол жерде карасам, көрсө сизди бирөө деле бузбаса керек, сизден оказывается бул психологический портретиңиз ошондой экен да. Эмне үчүн? Муну да факты менен айтайын. Оказывается, сиз ошол эмеде 19-жылы беле? 19-жылы беле? Сиз баягы жаш баланы уруп коюп, бир жаш баланы
жылы, 17 жылы, мына мен могул жер жазылган, ошону таппай атпайм, кагаз көйүп кетип. 17 жылы бир жаш баланы уруп коюп, анан кийин ушу өзүңүздүн бир туугандарыңыз жалаң сот системасы иштейт экен, тияк бияк болот экен, баягы хулиганствону башка эмеге статьяга которуп отуруп, анан кийин жанагы срок өттү деп туруп, анан сизди бошоткон турбайбы? Кылмыш жоопкерчилигиненчи. Бирок ошол өзүңүздүн кылмыш жоопкерчилигине тартылган справкаңызды сиз Центр избиркомго бербепсиз. Мен эсептеп чыктым, карап чыктым муну дагы. Мен муну кертең Султанбай Абдрашитовичтин мандатын алып койсо, таң калбаңыздар. Центр избиркомго. Мен запросту жөнөттүм. Ушундай справка барбы десем, аларда жок экен. Мыйзамда мынтип жазылып турат. Следует отметить, что согласно статье 61, части 1, пункта 2 Конституционного закона Кыргызской Республики о выборах президента Кыргызской Республики и депутатов Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики, кандидат Султанбай Айжигитов при регистрации в качестве кандидата в депутаты Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики был обязан указать все обстоятельства о своей имеющейся судимости или привлечении к уголовной ответственности. Однако Султанбай Айжигитов целенаправленно скрыл в анкетных данных вышеуказанные факты при подаче заявления в ЦИК Кыргызской Республики на регистрацию в качестве кандидата в депутаты Жогорку Кеңеш Кыргызской Республики в октябре 2021 года. При этом, согласно статье 46 Конституционного закона, регистрация избранного кандидата отменяется в случае подтверждения фактов сокрытия кандидатам сведений о его привлечении к уголовной ответственности и признания судами виновным в совершении преступления. Урматтуу депутаттар, мен муну ардынан айтып койдум, мен уже запросту жөнөттүм. Центр избирком өткөндө маган айтырып бериптир, биз бүгүн карап атабыз. Мен айтып карабагыла дедим. Эгер силер мен ратификацияга чейин барып карап туруп, Айжигитовдун мандатын алып койсоңор, анда элдин баары айтат. Булар ушу ратификациядан коркуп кетип алдырып койду окшойт депчи. Мына мыйзамды бузгандыгы боюнча фактыны мен Центр избиркомго бердим. Азыр Кудай буйрса ратификацияны өткүзсөк, президенттерибиз колду койсо, обмен нотами болсо, мыйзам күчүнө кирсе, анан кийин мен повторный запрос жөнөтөм Центр избиркомго. Султанбай Абдрашитович, сиздин ошол бекитип койгон, могул кылган кылмышыңызды бекитип койгон, анкетный данныйларыңызды жазбай койгондугуңуз үчүн бул мыйзамдын талабы. Муну да коомчулук билип алыш керек. Эртең ойлоп жүрүшпөсүн, буну таши преследовать этип. Мен эч ким преследовать эткен жокмун. Мыйзамды раз мыйзам боюнча иштейбиз дейсизби? Давайте по закону будем работать. Все, в соответствии с нашим законодательством вы сокрыли свои преступления. В соответствии с этим ваша регистрация отменяется. Ну, законно так написано. Я не знаю, Центр избирком какое решение примут. Но законно так написано. Так, я по вас закончил, извините. Себеби дегенде, мен сиз үчүн айтканым себеби, Султанбай Абдрашитович, мен сизди адам катары сыйлайм. Бирок саясатчы катары ушундай ситуациядан, урматтуу президентибиз Санар Кожоевич айткандай, ушундай ситуацияда сиз элди колдоп, мамлекетти колдоп, салып аткан туура иштерди колдогон ордуна кайрадан раздор кылып, коомчулуктун ортосунда ушундай чоң билбеген адамдарга жаракат кетиртип, моундай жалган маалыматтар таратып, айтканыңыз сизди депутат катары эч качан урматсызга алып келбейт. Анан мен Достук айылдан сураттырдым. Муну дагы айтып коеюн. Достук айылдан Султанбай Абдрашитовди Достук айылында көргөн бирөө барбы? Кайсы маалда? Десек, бардык айтышты, эч качан биз аны көргөн эмеспиз деди. Губернатор болгондо дагы, болгондон кийин дагы, депутат болгондо да көргөн эмеспиз дешти. Оказывается, сиз Достук айылын билбей турбайсызбы, ошон үчүн айтып атып турбайсызбы, Достук айылы тигили Варуктун воротасында депчи. Может быть, у вас другие мысли, я не знаю. Может быть, как-то bizde комитет иштери ар түрдүү башкача ойлонот. Булар, может быть, каяк кетти? Мына Достук айылын, может быть, бул ойлоп атабы. Достук айылы ушу самый крайний айыл, ушул жерден тигил эмен Варуктун жолу башталат деп ойлоп атат окшойт чамасы. Андай эмес да. Достук айылдан кийин Чорку бар, биздин Көктерек бар, Мазайыттын жери бар, бул Таштумшук бар, Ходжалоо бар, Аксай бар. Анан кийин Варук болот да. То есть буквально bir 10-15 чакты населенный пункт бар да.
Наверное, сіз ошентип баягы туура эмес представление оюңузду башкача буруп алдыңыз окшойт деген ойдомун. Мейли, ал эми өттү, калып кетти. Бирок сизге аз сөз берем. Бирок ушундай иштер болуп аткан маалда кимдер болсо дагы сиз эле эмес. Мына мен коомчулукка кайрылып коеюн. Ушул достук айылын Баткенди барбаган, көрбөгөн, билбеген адамдар отуруп алып жазып атышат. Ой, жерди сатып бирди, элди сатып бирди, же болсо башка кылып бирди. Андай эмес туугандар. Эч качан биз элди, жерди сатабыз деп келген эмеспиз. 1 метр жерди бергенден көрө ошол жерде мен өзүмдүн башымды бергеним жакшы. Мындай ситуациялар болгон. Мына Кагылыш маалында ушундай ситуациялар болду. Мен ошол жердеги балдардын, мен ошол жерде жоокерлеримдин канын көрдүм, ошолордун жанын көрдүм. Ошолордун ата-энелеринин көз жашын көрдүм. Ушунун бардыгын өзүм аркылуу өткүздүм. Анан кантип мен ушу жеримди берип берейин? Кантип мен ушу иш эптеп бүтүп кетсин деп туруп аракет кылайын? Жок, мен ишти бүтүрөм, бирок биздин кыргыз мамлекетинин пайдасына, кыргыз мамлекеттин келечегине бүтүрөм деп аракет кылгам, жана ошого биз жетиштик деген ойдомун. Рахмат. Дагы сүйлөм дедиңизби, айтып коюңуз. Абдрашидке сөз берип койгула, анан дагы Султанбай Абдрашид, микрофон бериңиздер. Рахмат жон. Мен бүгүн чегара жөнүндө вообще эле сүйлөбөйүн дедим эле. Чегара жөнүндө мен жо айтыңыз да, эмнеге? Мен өзүм позициямды уже айттым, ошол позицияда турамын. Башка сүйлөштүн кереги жок да, кажети жок. Эми сиз мага личный мени фамилиямды атып, күнөөлөрдү коюп атканыңыз үчүн мен ошол жөнүндө сөз кылайын. Камчы Кыдыршаевич, азыр сиздердин колуңуздарда күч да силердин колуңарда, акча да силердин колуңарда, СМИ да силердин колуңарда. Акча жөнүндө жөн айтыңыз. Давайте, не будем там друг друга здесь полемику устраивать. Причем тут бардыгы ресурстар силердин колуңарда. Эмне десеңер жараша. Андай эмес. Мен факт, я Султан Абдрашидович, давайте вот так. Камчы Кыдыршаевич, сиз сүйлөп атканда эмес сизди перебивать. Я буду перебивать вас. Вы начинаете обратно политику здесь играть. Политику не надо играть. Знаете что? Я перечисляю здесь факты. Я вас не обвиняю. Вас будет обвинять органы, которые соответствующие. Да. Я по факту вам, факты перечисляю вам. Улантып бериңиз, Камчы Кыдыршаевич. Так. Менин вактымды ограничить этпегиле. Айтыңыз. Нормальный бардын сүйлөп алайын. Хорошо, азыр эми анандай мындай деп 10 минут, 5 минут деп ограничить этпегиле. Значит, по фактам. Биринчиси, жанагы 17-жылы бир баланы сабап койдуңуз деп. Ал биринчиден да, эгер ошол чындык болсо, ошол видеокамералар бар ошол жерде. Кана видеосведениялар. Анан кийин аны мен көөртүп, буунтуп, жөн эле тепкилеп салгандай кылып айтып атасыңар. Ошол экспертизанын сүрөттөрү, эмелер каякта ошол? Жок да эчтеке. Голдый сөздөр да. Мугалимдердин айтышы боюнча дагы өзүбүз көргөн жокпуз, бирок ушинтип айтты. Жаш балдар там какие-то пацаны 6 класс, 5 класстан эмес, их вообще показаний туура эмес. Они что скажут, то эме. Анан кийин анын бардыгы болгон нерсе бул уюштурулган провокация. Мен ошондо деле айтканмын. Ал жерде менин аялым чыгып, ошол жанагы материнский, родительский фонддор түзүп аткан бул мыйзамдуу эмес. Бул барышы болбойт деген үчүн менин баламды ошол жерде куугунтукка алгандар. Менин баламды ошол жерде мугалимдер сабактарда отуруп, мана силердин атаңардан мына ушул бекер айжигиттин баласы окуп атат. Анан кийин изгой кылып бүт бардыгын. Анан кийин жанагы 3 постоянный рекет кылып, ошол 3-4 бала ол менин баламды эме кылып рекет күн вымогательствомен заниматься этип жүргөн. Ошонун артынан менин балам 1 жыл лечение алды. Буга ким жооп берет? Вот ошондуктан анан дагы бир нерсеси. Ал жерде мен ал нерсени ошол замат эле жаап койсом болот эле. Жөн эле келип хорошо, давайте деп эле койсом. Жок, мен принципиально барып мен айттым. Ал жерде как раз я хотел доказать, что ал жерде жанагы акчанын тарабында мен эсептеп көрдүм. Оказывается, 5 миллиард сом ошол родительский фондтун арасында Кыргызстан боюнча 5 миллиард сомду ошонун тарабында мафиозный группалар түзүлгөн деп. Именно ошол Сокулук районунда ошол мафиозный группалар, мугалимдер, ошол жерде милицияда отурган детский милиционерлер, андан тышкары следовательдер, РОВД, сот, прокуратура бардыгы
Мен ошону до конца бардымдан ошону доказывать еттим. Мен бул жөнүндө президентке да жазганмын, генеральный прокуратурага жазганмын. Жакшы, мен ал документтердин баарын сактап койгонмун. Анан кийин анын эмеси алар өздөрү следовательдер менин мойнума эчтекени кое албай, почти 1 жылдан ашык созуп жүрдүлөр дагы. Анан кийин дагы не деп коеттар, качып кетти, розыска деп продлевать этип коеттар. Себеби доказательствосы жок, эчтекеси жок. Прямой, ошондо мен түшүндүм, что адвокаттар дагы, булар жөн эле азыркы күндө биздин адвокаттар нотариус болуп калыптыр. Следовательдердин ошолордун баардыгы дознаниядан келген, следствиеден келген нерсени эле узаконить этип берет экен алар. Ошондой болуп калып, сот деле ошондой болуп калыптыр. Мен до конца бардым для того, чтобы понять всю мафию, всю цепочку. Ошондо соттун немесиге чейин баргам. Бирок тиги жерден в связи с тем, что, значит, актуальности жоголду, деп туруп, анан кийин срок өтүп кетти деп жапкан. То есть у меня нет никакой судимости. Она закрытая. И никакой, жанагы өзүңүз жакшы билген, регистрацияда жок андай нерсе. Жок, ошондуктан жанагы ЦИКке барганда алар текшерткен. Эмеге запрос кылат. Ушундай уголовный делога сотко привлекаться этилгенби, соттолгонбу дегенде, ал жерде возможно эме кылган. Да, ушундай уголовный дело ачылып эме болгон, бирок анысы жабылган деп. Понимаете? Из-за срока давности деп туруп жаап койгондар. Анан кийин бул жерде, извините, мен айтпайын десем айттырасыңар да. Мисалы өзүңүз эле уголовный дело ачылып, по особо государственным преступлениям ачылган сизге. Президенттин үстүнөн да ачылган. Ну бирок силер ал жерден чыгып туруп эмени жаптыңар го. Судимости снимать этпейт. Мен деле ошол судимость снимать этилген, ошол эле замат. Эмне үчүн президент болуп отурасың, бардын иштеп отурасыңар. Бул жерде давайте, мындай болуп атат да. Өзүңөрдөгү выключать этпеңиздер, выключать этпей туруңуздар. Мен сүйлөсө беле выключать ете берсе. Өзүңүздөрдүн көзүңүздөрдү тарашаны көрбөй, менин көзүмдө кыпын издейсиздер да. Рахмат. Ошондуктан, жок, токтоп туруңуздар. Жок, азыр күн тартиби боюнча кетели, биз башка Так, рахмат, анда Султанбек Абдрашитович, мындайда, мен сизден өзүңүз признавать этасыз, да, действительно было возможно такое уголовное дело, действительно такие случаи, такие происшествия случилось, а что там суд принимал решение, это давнишнее дело, и это не мое дело, так? Я просто факты перечислил о том, что там это так случилось, это раз. Во-вторых, о том, что по нашей судимости мы никого, как говорится, жанагыдай муунтуп жаш балдарды урган эмеспиз. Биз саясий жагына соттолгонбуз, туура. Бирок ошол эле мезгилде сиз айттыңыз, сиздикин суд прекратил по сроку давности. А нас не прекращал. Нас оправдал суд. Вот разности есть. Жок, күн тартиби боюнча Рахмат. Болдум. Это пусть, это не повестка дня, но пусть это разбирается правоохранительные органы, другие органы. Күн тартиби боюнча кете берели. Дальше.